Саламатсыздарбы, урматтуу бир туугандар. Кудай атабыздын ырайымы жана тынчтыгы сиздер менен болсун. Бүгүн биз сиздер менен элдештирүү кызматчылары аттуу насаат сөздүн серияларын баштайбыз. Сериялары дегеним ар кандай темалар болот, бирок эң негизги тема элдештирүү кызматчылары деп аталат. Жана мунун бардыгы элчи Павылдын Корунтуктарга жазылган экинчи катынын негизинде болмокчу. Корунтуктарга жазылган экинчи каттын темасы элдештирүү кызматчылары деп аталат. Ал катта ар кандай көптөгөн темалар бар, бирок эң негизги тема элдештирүү кызматы деп аталат. Анткени элчи Павыл өзүнүн кызматташтары менен бирге Корунт шаарына барышып, ал шаарда Исага ишенбеген адамдарды Кудай менен элдештирип, жана 1,5 жыл бою ал жакта болуп, ошол Корунт шаарында жыйын түптөшкөн, жыйын негиздешкен. Бул тууралуу элчилердин иштери 18 бөлүмдөн окуп биле алабыз. Ошентип, Кудай менен элдешкен аларды, башкаларды да Кудай менен элдештирүүгө чакырат. Бул жыйынды элчи Павыл экинчи миссионердик саякатында негиздеген. Ал эми бул Корунтуктарга жазылган экинчи катты элчи Павыл 3-чү миссионердик саякатында Македониядан болжол менен 56-57 жылдары жазган. Тилекке каршы ал жыйында көптөгөн көйгөйлөр жаралган. Павыл башка жыйындарда да кызмат кылуу үчүн ал жактан кеткенден кийин алардын арасына көптөгөн ар кандай жалган элчилер кирип алышып, аларга Павылды айыптап, жалган жала жабышкан. Павыл 1,5 жыл бою алар менен болуп, аларды Кудайдын сөзүнүн негизинде окутуп, алардын ишенимин бекемдөөгө аракет кылса да, алар жалган элчилердин сөздөрүнө кирип кетишип, Павылды негизсиз айыптап, негизсиз күнөөлөп башташкан. Мындан сырткары, алардын арасында ар кандай күнөөлөрүн таштабаган, ошол күнөөлөр үчүн өкүнүп тобо кылбаган адамдар да болгон. Мына ошентип, ата-энеси балдарына кам көргөндөй эле Павыл да аларды кайрадан калыбына келтирүү үчүн кам көрө баштаган. Бир кезде Кудай менен элдешкен аларды элчи Павыл кайрадан Кудай менен элдештириши керек эле. Анткени ар бир кылынган күнөө Кудай менен душмандыкты жаратат. Ар бир кылынган күнөө кечирилип өз тиешесин албаса, анда ал адамды Кудайдан алыстатат. Ар кандай көйгөйлөрдө, күнөөлөрдө жашап жаткан алар, эгерде алгач өздөрү күнөөлөрүнөн арылып, Кудай менен элдешпесе, анда кантип алар башкаларды Кудай менен элдештиришет? Кантип элдештирүү кызматын алар аткара алышат? Кантип башкаларды Кудай менен элдештирүүчү боло алышат? Мына ушул сыяктуу көйгөйлөрдү элчи Павыл кантип чечкендигин көрүп, биз өзүбүз үчүн сабак ала алабыз. Бул каттан биз өзүбүзгө бүгүнкү жыйындарга тиешелүү окшош көйгөйлөрдү да жана алардан чыгуу жолун дагы көрө алабыз. Кудайдын бул сөздөрү, бул насааттар биз үчүн бошотуучу, ошондой эле сооротуучу сөздөр болот деп ишенем. Адамдарга жана ар кандай жагдайларга карабастан кантип Кудайга жаккандай жашай алабыз? Ар кандай кырдаалда, өзгөчө адамдар менен болгон мамиледе кыйынчылыктарга, пикир келишпестиктерге, түшүнбөстүктөргө, айыптоолорго карабастан кантип Кудайга жаккандай жашай алабыз? Бул катта элчи Павыл адаттагысындай эле 1-бөлүм 1-2 аяттарында саламдашуу менен баштайт. Кудайдын каалоосу менен Иса Машаяктын элчиси болууга чакырылган Павылдан жана бир тууганыбыз Тимотейден Кудайдын Корунт шаарындагы жыйынына жана Ахаядагы бардык ыйыктарга салам дейт. Элчи Павыл бул жерден өзү каалап, өзүнүн каалоосу менен, өзүнүн аракети менен элчи болуу албагандыгын, тескерисинче Кудайдын каалоосу менен Иса Машаяктын элчиси болгондугун баса белгилеп жатат. Анткени ошол учурда дагы өздөрүн өздөрү элчи кылган жалган элчилер көп болгон. Ошол себептен алар Кудай чакырбаса дагы, Кудайдын каалоосу болбосо дагы өздөрүнүн адамдык каалоосу менен
өздөрүн элчи деп атап алышкан. Бирок бул жактан элчи Павыл айтып жатат: мен өз каалоом менен эмес, өзүмдүн чакырыгым менен эмес, бирок Кудайдын каалоосу менен Иса Машаяктын элчиси болдум деп баса белгилеп жатат. Жана бир тууганыбыз Тиметейден Корунт шаарындагы, Кудайдын Корунт шаарындагы, демек Кудайдын жыйыны, бул адамдардын жыйыны эмес, адамдар түптөгөн жыйын эмес. Кудай элчи Павыл аркылуу түптөгөн Корунт шаарындагы Кудайдын жыйынына жана Ахаядагы бардык ыйыктарга салам. 2-аятта Кудай атабыз жана Теңирибиз Иса Машаяк силерге ырайымын төгүп, тынчтыгын бере берсин дейт. Демек, 1-2 аяттарда элчи Павыл адаттагысындай ар бир катында ал ушинтип саламдашат. Андан ары 2 Корунттуктар 1-бөлүм 3-аяттан 7-аятка чейин карайбыз. Бул үзүндүдө кыйынчылык деген сөздөр жана сооронуу деген сөз негизги ачкыч сөздөр. Анткени бул сөздөр көп кайталанат. Ошондуктан мен бул үзүндүнү кыйынчылыкта сооронуу деп атап койдум. 3-аяттан 7-аятка чейин окуп берейин. Эгерде ыйыктеңиздер бар болсо, 3-аяттан 7-аятка чейин бирге окуйлу. Теңирибиз Иса Машаяктын Кудайы жана Атасы, боорукердиктин жана сооронуунун булагы болгон Кудай Ата макталсын. Кудай бизди соороткондой эле, ар кандай кыйынчылыктарды башынан кечирип жаткандарды соорото алышыбыз үчүн ал бизди бардык кыйынчылыктарда сооротуп жатат. Машаяк жолунда биз азапты канчалык көп тарткан сайын, Машаяк аркылуу ошончолук сооронуп жатабыз. Эгерде кайгырып жатсак, силердин сооронушуңар үчүн жана куткарылышыңар үчүн кайгырып жатабыз. Эгерде сооронуп жатсак, силердин сооронушуңар үчүн сооронуп жатабыз. Анткени бул сооронуу биз сыяктуу эле кыйынчылыктарды башынан өткөрүп жаткан силерге да кыйынчылыктарды чыдамкайлык менен көтөрүүгө жардам берет. Биздин силерден үмүтүбүз чоң. Анткени биз сыяктуу эле силер да кыйынчылыктарды башыңардан өткөрүп жатканыңарды, биз сыяктуу эле сооронуп жатканыңарды билебиз дейт. 3-аятта Теңирибиз Иса Машаяктын Кудайы жана Атасы, боорукердиктин жана сооронуунун булагы болгон Кудай Ата макталсын дейт. Бул аятта элчи Павыл Кудайды даңктап, Кудайды мактап жатат. Ал Кудайдын ким экенин, анын мүнөзүн иш жүзүндө билген. Негизи билимдин эки түрү болот. Муну баарыбыз жакшы билебиз. Теориялык билим жана практикалык билим. Теориялык билим бул акылың менен гана билүү. Ал эми практикалык билим бул иш жүзүндөгү, акылың менен дагы, жан дүйнөң менен, жүрөгүң менен дагы, жашооң менен дагы билүү. Бул аятты биз оозубуз менен гана окуп, жаттап жана кайталап айтышыбыз мүмкүн. Бирок менин сыйынуум элчи Павыл адамдардын алдына эмес, Кудайдын алдына кандай жүрөк менен айткан болсо, ар бирибиз ошондой жүрөк менен айталы. 4-аятта Кудай бизди соороткондой эле, ар кандай кыйынчылыктарды башынан кечирип жаткандарды соорото алышыбыз үчүн ал бизди бардык кыйынчылыктарыбызда сооротуп жатат. Кандайдыр бир кыйынчылыкты башынан өткөрүп, ошол кыйынчылыкты жеңип чыккан адам азыр кандайдыр бир кыйынчылыкты башынан өткөрүп жаткан адамга жардам бере алат. Анын башынан өткөргөн тажрыйбасы ошол тажрыйбадан өтө элек адамга жардамын жана таасирин тийгизе алат. Мисалы, Исага болгон ишеним үчүн өз тууган уругунан куугунтук жеп, керек болсо токмок жеп, үйүнөн куулуп чыгып, ошол сыноону жеңип чыккан адамдын тажрыйбасы же күбөлүгү азыркы учурда, азыркы тапта ошол ишеним үчүн куугунтукталып жаткан адамга көбүрөөк таасирин тийгизе алат. Мындай тажрыйбаны же сыноону башынан өткөрө элек Машаякчынын сөздөрүнө караганда, мындай тажрыйбаны же сыноону башынан өткөргөн Машаякчынын тажрыйбасы алда канча көбүрөөк таасир берет. Же аракештикти, наркомандык заттарга көз карандылыкты жеңип чыккан адамдын тажрыйбасы азыркы тапта ошол алкоголдун жана баңги заттарга көз каранды болгон адамдарга көбүрөөк таасирин тийгизе алат. Элчи Павыл да ар кандай сыноолорду, кыйынчылыктарды башынан кечирип,
ошол сыноолорду жеңип чыгып, Кудайдан сооронуч тапкан. Ошол сыноолорду ал өз күчү менен эмес, Кудайдын күчү менен жеңип чыккан. Мына ошондуктан ал Кудайдан сооронуч алган. Ал ушул тажрыйбаны өз башынан өткөрүп, өз башынан иш жүзүндө өткөргөндүктөн, ушундай кыйынчылыктарды башынан кечирип жаткандарды да соорото алат. 5-аятта Машаяк жолунда биз азапты канчалык көп тарткан сайын, Машаяк аркылуу ошончолук сооронуп жатабыз дейт. Бул абдан таң калыштуу нерсе. Машаяк жолунда канчалык көп азап тарткан сайын, Машаяк аркылуу ошончолук сооронуу, бул абдан таң калыштуу, акылга сыйбаган нерсе. Эмне үчүн? Бул дүйнөдөгү адамдар же бул дүйнөнүн философиясы адамдар канчалык көп азап чеккен сайын ошончолук кайгыга батып, ошончолук депрессия болот. Туурабы? Ал эми машаякчылыкта андай эмес. Машаяк жолунда канчалык азап тарткан сайын, Машаяк аркылуу ошончолук сооронобуз. Эмне үчүн? Анткени кыйынчылык, азап, кайгылар биздин пайдабыз үчүн, биздин ишенимибиз дагы да бекемделиш үчүн Кудайдан берилет. Кудайдын уруксаты менен гана болот. Кыйынчылыктар, азаптар биздин жашообузда Кудайдын уруксатысыз болбойт. 2-Тимотей 3-бөлүм 12-аятта. Деги эле Машаяк Иса жолунда такыба жашагысы келгендердин бардыгы куугунтукка алынат дейт. Ал эми Филиппиликтер 1-бөлүм 29-аятта. Анткени силерге Машаякка ишенүү гана эмес, ал үчүн азап чегүү артыкчылыгы да берилген деп жазылган. Демек, эмне үчүн Машаяк жолунда канчалык азап тарткан сайын, Машаяк аркылуу ошончолук соороно алабыз. Анткени кыйынчылыктар биздин ишенимибизди бекемдеш үчүн, бизди Кудайга жакындатыш үчүн, бизден машаякчылык мүнөздү калыптандырыш үчүн Кудайдан берилет. Мына ошондуктан сооронуп жатабыз. Мына ошондуктан кубанып жатабыз. Элчи Жакып жазган катта кыйынчылыктарды, сыноолорду кубаныч менен кабыл алгыла деп жазылган. Демек, Машаяк жолунда канчалык көп азап тарткан сайын, ошончолук ишенимибиз бекемделип, ошончолук өсүшүбүз керек. 1-бөлүм 6-аятта. Эгерде кайгырып жатсак, силердин сооронушуңар үчүн жана куткарылышыңар үчүн кайгырып жатабыз. Эгерде сооронуп жатсак, силердин сооронушуңар үчүн сооронуп жатабыз. Анткени бул сооронуу биз сыяктуу эле кыйынчылыктарды башынан өткөрүп жаткан силерге да кыйынчылыктарды чыдамкайлык менен көтөрүүгө жардам берет. Элчи Павыл Корунт жыйын үчүн, Корунттагы бир туугандар үчүн кайгырган. Ата-эне балдар үчүн кайгыргандай эле Павыл да бир туугандар үчүн кайгырган. Ал алардын абалы үчүн, алар ушундай кыйынчылыктарга же сыноолордо күнөөгө батпай, тескерисинче кыйынчылык сыноолорду жеңип чыгып, Кудайдан соорону табышса экен деп кайгырган. Мына чыныгы кызматчынын жүрөгү, чыныгы кызматчы өз койлору үчүн, өз шакирттери үчүн ушундай кам көрөт. Өзгөчө алардын рухий абалы үчүн кайгырат. Эгерде алар рухий жактан өссө, сыноолорду, кыйынчылыктарды жеңип чыкса, анда албетте кубанат. Албетте ал сооронот. Эгерде алар кулап, жыгылып, күнөөгө батса, анда алар үчүн күйүп бышат, кайгырат. Ал алардын сыноолорду чыдамдуулук менен көтөрүүгө чакырат. Анткени сыноолор, кыйынчылыктар машаякчынын чыдамкайлык мүнөзүн жаратат. Бул тууралуу Жакып жазган каттан, ошондой эле римдиктерге жазылган каттан окуй алабыз. Римдиктер 5-бөлүм 3-4-аяттарда бул нерсе менен гана эмес, кайгылар менен да мактанып жатабыз. Анткени биз кайгы аркылуу чыдамкайлык, чыдамкайлык аркылуу тажрыйбалуулук, тажрыйбалуулук аркылуу үмүткелерин билебиз дейт. Демек, кыйынчылыктар, азап, кайгылар бизден машаякчылык мүнөздү жаратыш үчүн, биздин ишенимибизди бекемдеш үчүн Кудайдан берилет.
Мына ошол себептен биз кыйынчылыктар менен сооронобуз, же кыйынчылыктар келгенде биз мактана алабыз, кубана алабыз. Анткени бул дагы Кудайга жакындоого мүмкүнчүлүк. Анан бүгүн карай турган акыркы аят 1-бөлүм 7-аятта. Биздин силерден үмүтүбүз чоң. Анткени биз сыяктуу эле силер да кыйынчылыктарды башыңардан өткөрүп жатканыңарды, биз сыяктуу эле сооронуп жатканыңарды билебиз. Чынында Корунт жыйыны Павыл үчүн көп көйгөйлөрдү жараткан жыйын болгон. Алар Павылды жөнү жокко айыпташып, жумурткадан кыр издегендей аны айыптап, себеби жок негизсиз далилдерди, негизсиз ушактарга ишенип, ошону менен Павылга жалган жала жабышып, аларды айыптап башташкан. Бирок ошого карабастан Павыл аларга биздин силерден үмүтүбүз чоң дейт. Алар Павылды канчалык айыпташса да, Павыл алардан колун жууган эмес. Павыл аларды таштап кеткен эмес, жана алардан үмүтүн үзгөн эмес. Кийинки насааттардан биз Павыл алар үчүн канчалык кам көрөрүн, аларды калыбына келтирүү үчүн канчалык талыкпай эмгектенгенин көрө алабыз. Анткени Павыл сыяктуу алар да кыйынчылыктардан өтүп, сыноолорду жеңип, ишенимдери бекемделип, рухий жактан өсүп жетилип жана чыныгы сооронушту Кудайдан табарын ал билген. Бул кандай сонун чындыктар, кандай сооронуч берген ачылыштар. Павыл биз үчүн кандай үлгү. Кудайдын рухунун жетеги менен жазылган бул үзүндүдөн биз өзүбүз үчүн, жеке өзүбүз үчүн кандай сабак ала алабыз? Корунт жыйындагы бир туугандардын жүрүм-турумунан жана Павылдын мүнөзүн көргөндө биз өзүбүздөн кимди көрө алабыз? Корунттуктардыбы же Павылдыбы? Азыр кандай кыйынчылыктарды башыңыздан өткөрүп жатасыз? Ал кыйынчылыктарда сооронушту кайдан табасыз? Же кимден издейсиз? Ошол кыйынчылыктар аркылуу соорон аласызбы? Же ого бетер кайгыга батасызбы? Кудай боорукердиктин жана сооронуунун булагы. Бул кыйынчылыктарда Кудайды гана карап, Кудайдан гана сооронуч таба алабыз. Амин. Кийинки насаат сөздө биз 1-бөлүм 8-аяттан 11-аяттарга чейин карайбыз. Ал насаат сөз кыйынчылыктарда өзүбүзгө таянбай Кудайга таянуу жөнүндө болмокчу.